Мындан ары Бишкек шаарында митингдерди өткөрүүгө тыюу салынды. 1-май райондук соту Бишкек шаарынын бир катар борбордук аймактарында нааразычылык акцияларды уюштурууга 3 айлык мөөнөткө чектөө киргизди. Соттун чечимине ылайык 27 июлдан 20 октябрга чейин Ала Тоо аянтында Ак Үй, Өкмөт Үйү жана борбордук шайлоо комиссиясынын алдында 1-май райондук сотунун жанында расмий маданий массалык иш-чаралардан башка саясий акцияларды жыйындарды өткөрүүгө уруксат берилбейт деп 1-май райондук сотунун расмий өкүлү Алина Мукамбетова билдирди. Первомайская районная администрация мэрии города Бишкек 27 июля 2017 года обратились с заявлением в суд об ограничении собраний по времени и месту проведения митингов в связи с участившимися фактами религиозно-экстремистских проявлений в мире, проведения бессрочных мирных акций с участием большого количества людей и использованием звукоусиливающей аппаратуры, которая вызывает беспокойство, озабоченность и недовольство горожан. Особенно преклонного возраста. Алина Мукамбетованын айтымында митинг пикеттерди өткөрүүгө тыюу салуунун дагы бир себеби болуп, Атамекен партиясынын жана Садыр Жапаровдун тарапташтары өткөрүп жаткан тынчтык акциялары дагы негиз болгон. Да, связаны в том числе и потому, что к нам неоднократно жильцы домов, которые расположены возле Первомайского районного суда, обращаются к нам, жалуются, что постоянно, каждый день проводятся митинги. Невозможно с машинами проехать. Постоянно кричат, шумят. Поэтому они всегда жалуются на эти митинги. Ал эми сөз эркиндигин коргоо комитетинин төрагасы Адил Турдукуловдун айтуусунда 1-май райондук соту нааразычылык акцияларын өткөрүүгө тыюу салуу чечимин төркүнү башка да деп болжоодо. Муну саясий чечим жана күзүндө өтө турган президенттик шайлоого бийликтин даярдыгы деп эсептейт. Бул эми биринчиден саясий чечим, эч кандай укукка негизделген эмес. Анткени биздин баш мыйзамыбыз кайсы жерде болбосун, кайсы убакта болбосун, элдер тынч митинг өткөрүүгө толук укугу бар. Бул биздин башкы мыйзамыбызда так, дана, эки мааниде эмес, бир мааниде жазылган. Бул элдин кабыл алган конституциясынын белгиси болуп жазылган. Ошондуктан 1-май райондук соту өзү мыйзамсыз, антиконституциялык деп айтсак даана болот. Жана 20 октябрда белгиленгени бул бүт бойдон келерки президенттик шайлоого аныкталган, багытталган экенин көрсөтүп турат да. Экс акыйкатчы Бакыт Аманбаев тынчтык митингдерин өткөрүүгө тыюу салуу бул мыйзамды одоно бузгандык жана атуулдардын укугун тебелегендик деп эсептейт. Бул Кыргыз Республикасынын конституциясын одоно бузгандык. Муну эгерде орой айта турган болсо, бул кылмыштуу иш болуп калды. Анткени себеби Кыргыз Республикасынын баш мыйзамынын 33-чү беренесинде жазылып турат. Кыргызстандагы ар бир атуул, ар бир жаран каалаган мезгилде, каалаган шартта өзүнүн оюн билдирүүгө митинг жыйындарды өткөрүүгө акылуу деп. Ал эми бул мыйзам болсо тескерисинче атуулдардын мына ушундай конституциялык укугун одоно бузуп жатат. Бул эч кечиримсиз, бул адилетсиз аракет. Эсиңерге сала кетсек, бул күндөрү 1-май райондук сотунда оппозициялык саясатчылар Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев, экс-министр Дүйшөнкул Чотонов, экс-депутат Садыр Жапаровдун соттук жараяндары өтүп, көпчүлүгү алардын талапкерлерин нааразычылык акциялары менен коштолуп келген. 15 октябрда Кыргызстанда президенттик шайлоо өтөт. Мамлекеттик башчынын кызматына атсалышуу ниетин 59 жаран билдирди. Азамат Айтбаев, Азамат Бакиров, Next TV, Gündün Teması için.